Я не в поисках парней, мне парни не нужны. Акжол Махмудов. Он столько вкладывает в себя, работает над своим телом. Мен өзімді табиғи көрсеткім келеді деп, жөн ғана конкурстарға қатыша албаймын. Сумма 200 тысяч. Эмне үчүн кыздар кыргызча интервью бере алышпайт? Бұл сынаққа мен 3-ші рет қатышып жатам. Как можно жалеть на себя деньги вообще? В конкурсе важен характер. Не задумывалась даже о конкурсах. Мисс Земля 2023. Именно вот со змеей, не знаю, может быть, мы нашли какой-то коннект. Наш состав этот был мощный. Жөн эле байлық өзіме топ-топ не қылам дейін да. Я прошу прощения вот от своего лица перед Кыргызстаном. Мисс Кыргызстан 2023! Так, а теперь топ-5. Девочки, чуть вперед. Саламатсыздарбы, жалпы Солото YouTube каналысынын катталуучулары, дүйнөнү сулук сактайт деген сөз дагы бекер айтылып калбаса керек. Бүгүн биздин студиябыз кур эмес, анткени өзгөчө бир Кыргызстан сулуусу 2023-түн ээлери бүгүн биздин студиябызда. Анда биз маекти баштайлы. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер. Саламатчылык. Қош келдіңіз. Айпери, Акылай, Майя. Атыңыз да өзгөчө экен. Жеңишиңиздер менен куттуктайбыз. Жалпы Солото YouTube каналынын атынан, анан дагы сыйлап, ушунчалык чарчап атсаңыздар да келип бергениңиздерге чоң рахмат. Айпери, келиңиз анда да ушул сынакка катышып калганыңыздын себептери, анан канча жылдын арты менен ушул сынакка катыштыңыз, канча жыл аракет кылдыңыз? Келиңиз. Мен аты-жөнүм Айпери Кеңешбекова, 21 жашта болом. Бұл сынаққа мен 3-ші рет қатышып жатам. Буга чейин 2020 жылы сынакка катышканда Дива Кыргызстана деген намын алгам. Ал эми 2-ші рет 2022 жылы ошол Мисс Кыргызстан сынагынан 2-ші орунга ээ болгом. Ал эми быйыл ошол гран-приге ээ болуп отурам, Мисс Кыргызстан деген. Ошол конкурска толугу менен 4 жыл даярдык кетти. Балалык кыялым болгондуктан, эң негизги максаттарымдын бири болгондуктан тайманбай 4 жыл даярдык кетти. Сон негизи эле сиз алып баруучу болсоңуз дагы жарашчу да экен. Негизи эле кызыкчыңыз беле биз жака дагы? Албетте, негизинде мындан 4-5 жыл мурун 16-15 жашымда телеканалдардын биринде ошо алып баруучу болуп иштегем. Жана азыр деле кээ бир учурда чакыруулар болсо телеканалдардан иштеп калам, бирок убакыт жок. Анткени өзүңүз билесиз да, телеканалда иштөө кандай гана убакытты талап кылат. Туура. Ал эми Акылайга кезекти берсек, чындыгында сизди көп көрүп жүрөбүз. Өзгөчө Соло медиа порталында тартылган ар бир клиптерден да көп көрөбүз, сахнадан көрөбүз, чимирле бийлеп, канча деген мырзанын көз жоосун да алып жүргөн. Акылай менен жакындан таанышалы. Акылай, өзүң жөнүндө айтып берсең кыскача. Здравствуйте, я Калбердиева Акылай, мне 21 год. Как вы знаете, я очень давно в сфере шоу-бизнеса, можно сказать. Танцую, также я модель профессиональная. Танцую я с 4 лет. Выступаю, снимаюсь в клипах, выступаю как с нашими, так и с зарубежными певцами очень много. В конкурс я пришла очень спонтанно. Раньше я не участвовала в конкурсах, не задумывалась даже о конкурсах. И вот в этом году, в мае, так случайно мне попалась вот эта вот реклама, то, что вот кастинг «Мисс Кыргызстан». И вот так вот закрутилась, завертелась, прошла кастинг, и дальше уже появился стимул, то, что вот нужно участвовать, и раз ты участвуешь, нужно побеждать. Вот все так сложилось, и я сижу здесь с вами. Сонун. Келиңиз, анда негизи эле бүгүн өзгөчө сынакта дагы 3 кыз жеңүүчү катары эсептелет. Алардын бири Майя. Келиңиз. Атыңыз өзгөчө экен. Мен туура айтып атамбы же туура эмес айтып атамбы билбейм, бирок атыңызды ким койгон? Тура. Менин атым Бигимай полностью.
Бигимай Турдалиева. Бирок мен чет мамлекетте окугам, Кытайда. Кытай мамлекетинде окуганда мне поставили китайское имя Майя. Из-за этого я стала Майя, да. То есть последние 5 лет я жила за границей, и все знакомые меня называли Майя, потому что Бигимай им очень тяжело, в принципе, говорить. И я решила, что я полностью поменяю имя, сделала Майя, и все. Так легче. О конкурсе я узнала тоже случайно через рекламу, Инстаграм. Так совпали звезды, что я была в Кыргызстане, здесь осталась. И на подготовку ушло пару месяцев, и я не улетала специально, чтобы участвовать уже до конца. Раскулядже с самого начала говорила: борись до конца. Она, в принципе, каждую девчонку поддерживала. Организаторы говорили: девочки, не сдавайтесь, вы столько уже времени потратили после полуфинала. И я очень благодарна, что была поддержка от организаторов. Я сама модель. За границей я училась в Фуданьском университете. Это один из топовых университетов Китая. Это как Лига Плюща, китайская топ-9. Вот, я училась в Шанхае, в Фудане, на бизнес. После я также подрабатывала там учителем по английскому детям и подрабатывала певицей. Моделью я здесь состою в Avanta Models, и я сотрудничаю с ними уже на протяжении 3 лет. Бизге жеткен маалыматтар боюнча негизи бул сынакта биз жылдагыдай эле интервью алып жүргөндө бир эле кыз жеңүүчү болчу да. Анан быйыл өзгөчөсү бул 3 кыз жеңишке жетиптир. Себептери кандай болду? Кимиңиздер кененирээк маалымат бере аласыздар? Быйыл ушул Мисс Кыргызстан сынагына 10 жыл болуп турган учур экен. Ошонун урматына быйыл өзгөчө болсун деп, жаңы форматта болсун деп, ошол Мисс Кыргызстан сынагына жаңылык киргизсин деп 3 жеңүүчүнү тандайын дешиптир. Сиз кандай жеңиштин ээси болдуңуз? Мен ошол Мисс Кыргызстан 2023, Мисс Земля 2023. Демек, Мисс Земля деген ошол конкурска жолдомо алдым. Буйруса качан барабыз ал жака? Ал боюнча азыркы учурда сүйлөшө элекпиз. Ал менен ошол биздин организатор Рыскуля Намазбекова менен дагы жакшылап кененирээк сүйлөшүбүз керек. Андан тышкары үй бүлөбүз менен дагы кеңешип алышыбыз керек. Азыркы учурда дагы ушу кубанычты эл менен тең бөлүшүп, болушунча телеканалдардан, YouTube каналдардан интервьюларды берип аткан экенсиздер. Бирок эмнегедир баягы кубанычтын дагы өзгөчө бир эл менен бөлүшү болот да. Негизи эле ушу жеңем деп ойлодуңуз беле, 3 жылдык менет баары бир кайтат деп. Ооба, мен башында гана бул конкурска жөн гана келген жокмун. Биринчи жолу катышканда ооба эл катары катышып көрөйүн деп ойлогом чынында, бирок андан кийин түшүндүм, бул конкурстан мен ийгиликке жетеримди, жана ошол биринчи жолу катышканда эле менде чоң өзгөрүүлөр болду. Жана Рыскуля эже дагы көп нерселерди үйрөттү, өзүнүн жанында алып жүрүп, кандай десем, бүт нерсеге жетишкенди, убакытка так болгонду, жана бир нерсени баштасам, тайманбай акырына чейин жеткиргенди үйрөттү. Ошону менен өзүңө ишен, жеңишке жетериңе деп өзүнүн жанагындай советтерин айтып, даярдануу боюнча. Андан кийин мен дагы бул ирет жакшылап даярдандым. Болду, эми 2 жыл эркеледим деп. Ооба. Сонун куттуктайбыз. Ал эми Акылай 3 кыздын арасында бул акчалай сыйлыкка ээ болгонсуз. Канча акча уттуңуз деп элдин баары эле сурашат болуш керек. Сумма 200 000, моя выигрышная сумма. Подготовка у нас, если в общем плане, заняла около 3-4 месяцев. Усердно готовились. Спасибо вот Рыскулидже. Она нас каждый день просто готовила, чтобы мы все достойно выступили, достойно себя показали. Айнурджи — это вот наш хореограф, который ставила нам танцы. Тоже каждый день они вдвоем приходили, за нами смотрели, чтобы все было красиво. Подготовка, ну, в этом году говорят, что легкая была, но мне кажется, для каждой было по-своему тяжело, потому что помимо хореографии были еще и другие критерии, которые нам нужно было подготовить, платье, не платье. Но, думаю, мы все хорошо справились, все вроде бы прошло легко. Формаларга ким жардамдашты? Спонсорлор ким болду?
Мое платье именно на финал сшил Арзубек Ванама. Он очень быстро его шил, я была очень рада, потому что у многих девочек они заказывали у других дизайнеров платья, и эти дизайнеры немножко не успевали, и девочки, соответственно, нервничали, да. Я очень рада, что я к нему обратилась, у меня не было никаких вопросов к нему, он все быстро, четко закончил, и я спокойно дальше двигалась к финалу уже, занималась своими делами. Вот. Жылан менен бийлөө кимдин идеясы? Өзгөчө Со змеей танец и вообще, в общем, постановка моего танца, этим занималась моя Айнурджи, это мой руководитель. Я танцую в Береке уже 10 лет, да. И, честно говоря, вот Айнурджи это оказала очень мощную такую поддержку, потому что именно она занималась вот организацией моего шоу «Таланта», и все девочки, они уже очень близкие ко мне, они вот весь финал со мной были, весь этот номер вот готовили, Айнурджи подавала идеи, у Айнурджи всегда шикарные идеи, я всегда соглашалась, да, потому что это финал. Со змеей вот она предложила, думаю, было классно, всем понравилось. Да, главное это вот было успеть переодеться, потому что вначале у меня был кыргызский образ, со мной выходили детки с комузами, и там буквально секунд 10-15 было, чтобы переодеться так быстро-быстро, вот это все снять, надеть украшения и еще змею надеть. Жашы, анын дагы негизи эле ар бир сынакта оорчулуктар болот. Эмнелер болду багы оор болгону? Может, жылан менен бийлеген оорураак болду, Нет, вы знаете, именно вот со змеей, не знаю, может быть, мы нашли какой-то коннект, можно так сказать, потому что хозяева змеи меня предупреждали, то, что со змеей выступать тяжело, то, что она может укусить, они очень капризные, но до финала я репетировала со змеей. И, видимо, я понравилась змее, то что мы вообще очень легко, мне очень легко было с ней выступать. Я не боюсь животных, наоборот, люблю их. Змей тоже, поэтому было очень легко вообще. Жашы. Дагы сизде дагы кандай жеңиштин ээси болдуңуз? Анан дагы карап турсам, бир аз багы адам башка өлкөгө барганда же окуганда көз карашың өзгөрүп, өзгөчө бир идеяларга дагы бай болуп калат эмессиңби? Анан кыздардан өзгөчөлөнүп эмнени көрсөтө алдың деп ойлойсуң? У меня титул «Мисс Кыргызстан Вселенная», «Мисс Universe». И я очень благодарна, что вообще, я на самом деле очень рада, что у нас 3 победительницы, потому что каждая по-своему достойна, каждая что-то свое привнесла. На самом деле в конкурсе у нас на финале были сильные участницы, которые остались до конца, которые делали максимум. Если можно было бы, наверное, 10 сделать, может быть, так и сделали бы, да. И даже зрители, жюри, все отметили то, что наш состав этот был мощный. Реально. Каждая девочка, она уникальная, сильная, что-то интересное придумала. Мне платье шил Макс Манов, это дизайнер Кыргызстана. Танец мне поставила арт-балет Ольга, благодарна я ей. Она еще позвала других девчонок из других коллективов. У меня в танце было 24 танцора и еще 4 помощника. То есть в общей сложности 2 хореографа, где-то 30 человек. И у нас танец это был на лестнице. Я лестницу начала делать еще месяц назад. И я хотела сделать вообще танец символом нашей страны. Если вы посмотрите наш танец, у нас получается желтый и вперемешку красным веера. Получается, идея была такая, то, что как будто я управляю веерами. То есть я их поднимала, опускала. И Ольга постоянно мне говорила: делай это мощно, делай это с характером, делай это дерзко, все остальное. Я очень благодарна, полностью мне все поставила, полностью ей доверилась. И в конце выступления, да, когда вот это все управление закончилось веерами, я подняла тундук. Тундук у меня был неоновый. Вот вы должны обязательно посмотреть все это. Мне очень понравился мой номер. Вот.
сөз түрдө анан дагы несе ошо сулуулар сынагына катышыш үчүн мындай көбүрөөк эле каражат кетет. Даярданыш үчүн өзүңүз айтмакчы бийиңди даярдаганга, кийимиңди даярдаганга, сулуулар сынагына катышыш үчүн сөз түрдө байдын кызы болуш керекпи? Кандай үй бүлөдөсүздөр? Нет, я так не считаю. Я не считаю, что вообще важно всегда быть готовым, но конкурсу на самом деле важно и вкладывать. Это любой проект, это инвестиции. Ты вкладываешь себя, ты вкладываешь в команду. Ты же не можешь прийти на конкурс, и организаторы не могут же тебе бесплатно просто тратить свое время. Хореограф тоже деньги получает, еще часовой получает. У нас вообще, на самом деле, если так посудить, вклад в организацию был маленький. Но вклад в финале в каждый сам себя, на дизайнера, на платье, там, на каждого моего танцора. Лестницу мне, например, делали, начали месяц назад, закончили за 2 недели. Это отдельная сумма. Там. Я заказала веера из Китая. Шелковые, обязательно нужны были шелковые. Я заказала 48 вееров. Это еще трата. Помимо доставка, там, знаете, авиадоставка, там, и все остальное, там, она там тоже, да, это не считая. И еще помимо мне нужно было костюмы каждому танцору черные сшить. Вот, и себе, помимо еще несколько костюмов. То есть, но я считаю, что в конкурсе талантов девочка могла, в принципе, выиграть даже одна. На самом деле, я думаю, в конкурсе важен характер. Бывает такое, знаете, что девочка такая вот, вроде бы и одна, но она вот так выступит, так себя покажет, так подготовится. Важна очень сильно подготовка именно, а не сумма денег. Потому что если ты наймешь даже 100 танцоров, и ты будешь плохо выступать, тебе титул не дадут. Потому что ты подводишь свою команду, подводишь хореографа, танцора. То есть тут важна не сумма, а тут важно упорство, смелость, трудолюбие. Это нужно постоянно репетировать, это нужно постоянно работать над своей харизмой. И я считаю, что выигрывает всегда только та, которая вкладывается именно характером. На самом деле я полностью солидарна с Майей, потому что вот сколько я в шоу-бизнесе, сколько мы вот готовились, организаторы, вот Рускульджи, Айнурджи, они нам говорили то, что если ты хорошо себя подаешь, тебя будет видно даже с 40-й линии. Если ты стараешься, если ты упорно трудишься, тебя заметят откуда угодно. Анан да карап турсам, Айпириде чындыгында багы анча-мынча кошумча алымчалар жок экен сизде. Багы бетиңиздеги айтып аткан себеби анан 1 жыл мурда ушул суроону Рускульжеге бердим эле. Макияжсыз деле конкурс кылсаңыз болобу депчи. Эгерде такыр ушул макияжсыз, боёксуз сулуулар сынагы өтөт десе, катышат белеңиз дагы. Эгерде мен ал конкурстун шарттарын карамакмын, эгерде ал конкурс мага керек болсо, кандайдыр бир пайдасы тийсе, мен катышмакмын. Анан жөн гана мен өзүмдү табигый көрсөткүм келет деп, жөн гана конкурстарга катыша албайм. Жакшы. Анан да кээбилер ойлошу мүмкүн, ушунча акча кетирип, эми катышып не депчи. Ана алган жеңишке жеткенди, мисалы үчүн 200 000 сом үчүн ушунча 2-3 ай кыйналып, канчалаган кийим кетирип, расходуң эле укмуш болуп кетет да. Ушул суроону сизге берейинчи. Пайдасы. Уттуң и что дальше дегендей. Уттуң эми мындан кийин эмне болду, эмне сени күтүп турат деген суроолорду абдан азыркы учурда көп берүүдө. Мага дагы мен ушул 3-чү ирет катышканда аябай көп адамдар мага каршы чыкты. Ушунча акча короткончо өзүңө бир бизнес ача албайсыңбы, же болбосо машина ала албайсыңбы деп. Чынын айтсам, ал нерселер мага кереги жок. Ар бир нерсенин өзүнүн убактысы бар. Азыр мен өзүмдүн жашыма ылайыктуу нерселер менен алектенүүдөмүн. Ошондуктан азыркы учурда ойлойм, өзүмө көбүрөөк салым кошушум керек деп. Билим боюнча, жүрүм-турум боюнча көбүнчө. Анан кийин жөн гана азыр жашым 21де гана, анан кийин жөн эле байлык өзүмө топтоп не кылам дейм да, өзүм тапкан акчаны өзүмө вклад кылгым келет. Зачем тратить на себя деньги в подобных конкурсах, да? Ну, приведем пример. Есть очень много великих спортсменов, к примеру, Акжол Махмудов. Он столько вкладывает в себя, работает над своим телом, тратит время на все эти тренировки. Все это для того, чтобы побороться за свой титул, оставить свое имя в истории.
также у каждого человека. Кто-то хочет в бизнесе развиваться, кто-то поет. Для нас вот мы пошли по пути красоты. Я лично всегда хотела оставить свое имя в истории Кыргызстана. Достойно представлять страну где-то за рубежом или вот еще что-то подобное. Но для меня лично это очень важно. И я никогда бы не пожалела на себя денег, чтобы вот так вот развиваться. Мне кажется, это очень нужно для каждого человека найти ту сферу, в которой ты будешь чувствовать себя как рыба в воде. И стараться дальше и дальше развиваться. негизи эле сизден сурайынча, жашыңыз канчада? Билишим боюнча 25-тесиз. 25 жашта оюңдагы башка жак болуп, үй бүлө куруш керек деген нерсе көбүрөөк келип баштайт эмеспи? Сиз болсо сулуулук сынагына катышып жүрөсүз. Эмне үчүн ушул сулуулар сынагын тандап алдыңыз? Эмне мынча нерсенин кереги бар эле сизге? Да. Ну, во-первых, для меня это честь участвовать в национальном конкурсе, где у тебя есть возможность представлять свою страну. То есть тебе дают титул, и оно же не каждому дано. И именно этот титул нужно нести с гордостью. Ты представляешь свою страну за рубежом. Оно открывает двери. Мисс Вселенная, когда ты участвуешь, да, это тебя берут топовые дизайнеры, ты сразу будешь сотрудничать с топовыми брендами. Dior на тебя уже пойдет, там люксовые, да, бренды мировые, они уже на тебя идут, потому что у тебя открываются двери. Если ты уже как лицо своей страны выступаешь за границей, то у тебя все открыто. Как можно жалеть на себя деньги вообще? Как можно жалеть на себя деньги? Ты же вкладываешь, не им деньги даешь, не организаторам же ты даешь деньги. Ты заказываешь платье себе. Танцоры танцуют организаторам, что ли? Они танцуют тебе в первую очередь. Я считаю, на себя жалеть нельзя. Потому что когда ты жалеешь на себя, кто может тебе что-то, в принципе, давать в жизни, если ты жалеешь на себя? Я считаю, в первую очередь нужно вкладывать в себя, инвестировать в себя не только во внешность, в знания, путешествия, культуру узнавать. И для меня было важно это в первую очередь для характера. То есть я раньше пела, но это было очень давно, там лет 7 назад, я участвовала в конкурсах по пению. Но так получилось, что я захотела в индустрию красоты, именно моды. Я работаю моделью сейчас. И для того, чтобы горизонты модели были открыты больше, выше и лучше, чтобы я могла... Смотрите, я инвестирую, я чек поднимаю. У всех есть определенная плата за свою работу. Но когда ты какой-то титул выигрываешь, чек можешь поднять. Блогером становишься, чек поднимаешь. То есть это нужно для звания. Мир создан так, что нам обязательно нужно достигать что-то, что признает общество. Мисс Кыргызстан — это титул, который в обществе признанный. Если я модель, я красивая модель, хорошо, таких же много, таких миллион. А как много тех, которые заняли Мисс Кыргызстан? Как много тех, которые полетели на Мисс Вселенную от нашей страны? Это несколько. И мне важно было это в первую очередь. Насчет семьи, да. Как бы у меня уже осознанный возраст, я уже понимаю, что я хочу в отношениях, что мне нужно от партнера и все остальное. Я бы с удовольствием, у меня нет такого, что вот надо сейчас или потом, 30, 20, там это, у меня нет лимитов ограничения возраста. Самое важное, я считаю, что человек должен найти своего человека, а там уже не важно. То есть я сейчас, у меня такой взгляд, я не в поисках парней, мне парни не нужны. Если у меня будет отношения, у меня будет сразу муж. Не нужно там вот это общение, вот это парулетнее, вот эти вот ты мне должен, я тебе должна, вот это. Мне это уже не интересно. Мне важна ответственность. Я очень рада, что вот так все произошло. Я очень горжусь в первую очередь собой. Мне нужно было в первую очередь это для меня доказать себе, что я сильная, что я могу. Мотивация негизи эле айтып айтсаң, ушул сулуулар сынагы өтөт десе эле биздин көбүнчө каттоочулардын ичинен чыгышат. Ай муну дагы эле сатып алат да депчи. Бул сатыла турган нерсеби? Мен сизге айта кетейин, эгерде сатылса, анда мен эң биринчи жолу катышканда эле сатып алмакмын деп тамашалап койбойм. Бунун баары албетте тамаша. Чынын айтсам, бул суроого кантип жооп беришти билбейм. Негизи ар бир жылы утканда эле ошондой сөздөр болот, ошондой комментарийлер болот, бирок
бул нерсеге таптакыр мен кошулбайм. Конкурс эч кандай сатылбайт. Кече мен мына өзүм күбө болдум. Конкурс эч кандай сатылбаарына. Бирок дагы бир кошумчалай кетчү нерсе, мурун мен эң биринчи жолу катышканда мен дагы ошентип ойлогом. Себеп дегенде кандай десем, азыркы көз караш менен карасам, ошол учурда мен даярдыгым жеңишке лайыктуу эмес болуптур. Бирок ошол учурда ойлогом, бул конкурс сатылат экен, байдын кыздары утат экен, же болбосо акчасы барлар утат экен деп, бирок таптакыр андай эмес экен. Жакшы суроо болду, жакшы жооп болду. Анан бул интервьюдан кийин мен билип атам, биздин катталуучулардын ичинен башташат, эмне үчүн кыздар кыргызча интервью бере алышпайт деген суроо. Ну, на самом деле, это наши, так сказать, первые интервью. И я очень извиняюсь перед зрителями, но мне правда удобнее на русском. Үй бүлөдө кыргызча сүйлөшөбү? Да, родители говорят, но в основном на русском. Келин, сизден жооп алалы. Я прошу прощения вот от своего лица перед Кыргызстаном, что я разговариваю сейчас на русском. Мен кыргызча сүйлөй алам, бирок кыргызчам анча сизге жеткиликтүү эмес. Ошон үчүн мен орусча сүйлөп. Ойду орусча жакшы айтып бере аласыз. Еще на это повлияло то, что я жила за границей. То есть я прилетела, и из-за того, что за границей же нету никого, кто на кыргызском, да, особо разговаривает, все на англоязычные, я могу спокойно разговорно, у меня английский. То есть у меня полный разговор свободно английский. Даже вот сейчас я могу совершать иногда ошибки, там, в Инстаграм, там, что-то напишу, и там, буквально даже вчера там я благодарю семью написала, хотя по-другому надо было сказать, да. То есть у меня даже на русском идут ошибки. Это все из-за того, что когда ты живешь за границей не 1 год, а много лет, конечно, ты забываешь язык. И да, я считаю, нужно учить свой язык. Это твоя культура, это твое наследие. И я училась в русской школе изначально, потом вообще в турецкой школе училась, а потом вообще в Китае училась. Да, потом полностью на английском училась. То есть у меня, в принципе, как бы с детства я выросла так, что кыргызского у меня, к сожалению, было меньше. Я могу на кыргызском разговаривать с семьей. Я могу вот именно бытовой кыргызский у меня. Из-за этого мне очень неудобно. Я буду исправляться. Буюрса кийинки интервьюга келгенде кыргызчада жакшы кылып берүүгө аракет жасайбыз. Сиздерге чоң рахмат. Убактыңыздар тар болуп атса дагы, ушунчалык чарчап турсаңыздар дагы, жалпы биздин көрүүчүлөрдү сыйлап 2 миллиондон ашык катталуучуларыбыз үчүн жакшы бир маек бергениңиздерге бар болуңуздар дейли. Жетекчиңиздер Рыскүл эжекейибизден дагы интервью алалы десек, эмнегедир эжекебиз бошобой жатканбы, же болбосо башка маселелер болуп калдыбы, буюрса кийинки маектерге сөз түрдө чакырганга аракет жасайбыз. Дагы да болсо Кыргызстандын жүзү болуп жүрө бериңиздер. Чоң рахмат. Рахмат. Ал эми урматтуу көрөрмандар, сиздер дагы дал ушул биздин сулууларга болгон жакшы бир каалоо тилектерди комментарий бөлүмүнө жазалы дагы. Кийинки берүүдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар дейли.